Мына портерлерди бул жагын тартып, өзүнчө бир бөлүк кылып киргиздик, а бул жагын азыр тартып, өзүнчө экинчи бөлүк кылып тартабыз. Биздин каналдан алыстабай, комментарий жазып, лайктан басып, биринчи көрүп жаткандар болсо, подписаться кнопкасын басып, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Мына биринчи портерибиз, бул Портер 2, жылы 2020 дейт, 12 000 доллар экен. Мына жаңы, таза портер. Мына борттору, ичин дагы ачып көргөзсөк. Бул автоматпы, механикабы? Автомат. Автомат, вариатор, а? Типтроник. Типтроник дейт. Типтроник экен коробкасы. Ички көрүнүшү, мульти руль. Кийинки портерибиз Портер 1, Корея, жылы 2001. Портер кимден экен? Портер сизденби? Баасы канча, баасы? Баасы 850 000 дейт. Нарашка борт жок. Ички көрүнүшү ушул элден. Баасын сурасаң, что недовольный болуп жооп беришет да. Жакшы боло турган баасын коюшса, эл дагы көрүп, чалып алышат. 550 000 сом экен мына портер. Ушуга окшоп ценасын жакшы коюшса болот. Нарашка борт бар. Мына арткы көрүнүшүн дагы тартып коелу. Арткы көрүнүшү, эшик кулптанып экен, ичин тартып коелу десек. Портер 2, мына 2017 жылы, 950 000 сом экен, срочно сатылат дейт. Ушул номерди чалып, байланышып көрүңүздөр, туугандар. Мына артына дагы зимний покрышкаларды салып коюптур. Рамис 24 экен. Кийинки портерибиз Портер 1, жылы 99 экен, 700 000 сом. Нарашка борт бар, спальный бар, багажник бар. Мына ушул портерди сатыла турган баасына бир аз жакыныраак бааны коюптур да. Биякта жүк ташуучу дагы башка унаалар, буларды дагы бир катар кийинки видеолордо тартып көрсөтүп беребиз. Азыр портерлерди тартып көрсөтөлү биринчи. Биякта портер экилер бир катар тизилип турат, ушуларды дагы тартайлы. Мына биздин Жалал Абадтын авторитет портери дагы бирөө, дубль кабина экен. Портер 1, жылы 2004. Жигит! Аке, баасы канча? Буну өткөндө чыгардым го, чыгарбай коебу. Өткөндө чыкты дейт бу. Ушу номерди чалгыла, туугандар. Өткөндө дагы чыгыптыр базарга. Баасын жакшы түшүп берет. Эки базар чыгыптыр да. Дубль камера сиздикиби? Авторитет портер. Жалал Абадтын авторитети да бул. А? Ачып коесузбу, ичин бир көрсөтүп коелу. Баасы канча деп атасың? 800. 800 000 экен. Дубль кабина сурагандар көп болду эле. Мына Портер экинин дубль кабинасын тартчы дегендер. Мына ички көрүнүшү. Мафондору. Отургучтары кожаный отургучта. Тенттери да бар экен, а? Мына тенттери да бар дейт мына. Арткы көрүнүшү, туугандар. Азыр телефон номерин дагы тартып көрсөтүп коебуз. Ошол номерге чалып байланышасыздар. Мына алдыңкы көрүнүшү. Жылы 2008, 2.5 дейт. Мына бул жакта холодильник. Портер 2. Базарга эт ташыйм дегендерге дагы бир аз тартып коелу бир катар. Мына арткы көрүнүшү. Арткы көрүнүшү жакшы, борт негизи жакшы экен. Ичи кулпталуу экен, коробка механика. Баасын жазбаптыр, жылы 2011 экен. Чалып сурап көрүңүздөр кызыккандар. Дагы бир Портер 2, жылы 2021 дейт. Ого, бизде жаңы Портерлер да бар. Арткы көрүнүшү жакшы экен, истери дагы таза, багажник бар. Ассалому алейкум, баасы канча экен? 1 250 000. 1 250 000 дейт. Мына мульти руль, коробка механика, а? Коробка механика экен. Мына бул катарда дагы Портер 2лердин тазалары чыгыптыр да. Жылы 2020 экен, свежий дейт, свежий. Баасын айтып коесузбу? 1 270 000. 1 200 000 экен. Портериңиздерди базарга алып келсеңиздер, туугандар, сатыла турган баасына жакыныраак бааны койгону аракет кылыңыздар. Somsalar bor. Мына бул Портер жаңы келип туруп атат. Мына нарашка борту бар, багажник бар, спальник бар. Баасы канча, шеф? 600. 600. Телефон номериңизди айтып коюң. Телефон 500 менен. 500 менен. 14. 14 40 14. Мына ушул номерге чалып кайрыла бересиздер. Нарашка борт бар, багажник бар экен. Бул Кореяда наклейкасы менен экен, краска дагы родной окшойт. Бул 2019 жылы, полный комплектация дейт, родной краска экен, свежий, Евро 6 мотору. Арткы көрүнүштөрү, ичи механика экен. Багажниги бар. Кече коюлбай калды. Мультируль, үстүндө багажниги бар дейт. Бул свежий келиптир да, краска дагы родной экен. Мына калпактары баары бар дейт. Ушул номерге чалып байланышып көрөсүздөр, туугандар. Краскасы родной, өзүнүн краскасы. Жылы 2003, без вложения дейт, спальный бар экен. Баасын дагы жазбаптыр. Нарашка борт бар экен, артына мынтип салып коюптур. Кийинки Портерибиз, баасын жазбаптыр. Мына ушул Портерди краска родной деп жазып коюптур, нарашка борт бар, багажник бар. Телефон номери, баасын жазбаптыр. Как, сизден эмеспи? Жактын ээси жок экен, баасын жазбаптыр. Жылы 2004 дейт. Мына Портер 2, багажниги бар экен. Бул баасы канча? Баасы 850 деп атабыз. 2004-жылкы, 130 000 жүргөн. 850 деп атыптыр, 130 000 Узун эмес, только километр мына эле жүргөн. жүрүптүр да. Бул оор иште иштебеген дейт Кыргызстанда. Мына арткы көрүнүштөрү. Оор жүк ташыган эмес. Жакшы, оор жүк ташыган эмес дейт. Телефон номерди дагы кайталап айтып коелучу. 556. 556. 01. 01. 08 13. 08 13 дейт. Мына срочно сатылат экен ушу. Кеми бар, сүйлөшөбүз дагы, ака. Кеми бар дейт, сүйлөшөбүз дейт. Машина оор жүк вообще ташыган жок. Оор жүк ташылбаган машина экен. Мына ушул номерге чалып кайрыла бересиздер, кимге Портер 2 керек болсо. Жакшы баа, жакшы баа. 900 экен. Мына экен. Мына ушу Портерди 900. 900 деп атыптыр. Ии. Бос. Электропакет. Бүгүн Портер 2лердин клиенти көп негедир. Портер 2лерди жакшы сурап атышат базарда. Акчасы даяр болбойбу, эмне? Бунун акчасы даяр экен го. Kia Bongo, 2019 жылы. Телефон номери. Нарашка борт жок экен мында. Эшиги кулптануу. Тартып койбойсуңбу, ука? Ачайынбы? Ачып коюңчу, ичин дагы бир аз көрсөтүп коелу. Мына арткы көрүнүшү. Жылы 2019 экен. Баасы канча экен? 1 100 000 деп атабыз. 1 100 000 деп атыптыр. Чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Мына, о, коробка автомат экен, а? Автомат, ооба. Автомат коробка, мультируль. Мультируль бар, подогрев сиденья, рулдугу сит. Подогрев сиденья дейт, подогрев руль бар экен. Күзгүлөрүнөн бери, задний видтер бүт баары эсиде экен. Полный комплектация экен да. Портерлерге Кия. Мына жалгыз Кия Жалал Абад унаа базарында. Портер. Мына, туугандар, портерлерди, болгон портерлерди, баасы жазылган портерлерди тартып чыгарганы аракет кылдык. Кимге кайсы портер жаккан болсо, телефон номерлерине байланышып, чалып көрөсүздөр. Базарда, өзүңүздөр билгендей, баасын бир аз кымбатыраак коюшат, ошол эле баада сатылбайт машина. Чалып, соодалашып көрсөңүздөр болот.